Предмет: Манастануу. Жетекчи: Кайкыева Үлпат, аткарган: Жапаралиева Сулина. Сабактын темасы: Сагынбай Орозбаков, улуу манасчы. Сагынбай Орозбак уулу айткан Манасы кагаз бетине түшүрүлүп, чыгармачылык мурасына илимий изилденген баа берилип, алп манасчы наамына татыган манасчылардын бири. Сагынбай Орозбак уулу айткан Манас жазылып алына баштаганда ал 55 жаш курагында болуп, манасчылык тажрыйбасы 40 жылга жетип, элдин сынынан өтүп, чыгармачылыгынын толук жетилип, бышып, кыл табында келген учуру болгон. Сагынбай Орозбак уулунун айткан Манасынын эң негизги артыкчылыгы — анын бийик көркөмдүгү. Сагынбай Орозбак уулунун айткан Манас эпосунун сыры ички маңызында жатат. Сагынбайдын Манасынын байыркы орхон-енисейлик эстеликтеринин сюжеттик жана поэтикалык окшоштуктарды байкаса болот. Сагынбайдын Манасынын дагы бир өзгөчөлүгү — анын өз мезгилиндеги улуу манасчылардын дээрлик баардыгын угуп көрүп, алардан сабак алып, улуу манасчылардан алгандарын өзүнүн чыгармачылык шыгы менен кайрадан иштеп чыгып, байыркы элдик поэзиянын мыкты үлгүлөрүн бизге жеткизе алгандыгында. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.